Мугалим канчалык күчтүү болбосун, анын аракети класстагы 2-3 окуучуну гана алдыга сүйрөөгө жетишет. А эгер мугалимге жетекчилик тараптан шарт түзүлсө, бул ага мотивация. Ошол эле учурда ата-энелер тарабынан дагы колдоо болсо, демек бул мыкты натыйжа. Ош шаарындагы номер 23 Панфилов мектеби Катардагы мамлекеттик мектептердин бири. Башкача айтканда, окуучулардын саны талаптагыдан көп. Имараты эски болгондуктан утурумдук башка мектепте окуп жатышат. Ата-энелерде чогулушка эмес, ачык сабакка чакырган мектептин демилгеси окуучулардын англисче сүйлөө деңгээли. Сизди дагы кайдыгер калтырбайт. Келечекте милиция болом деген нур болсун, досторунун арасында активдүүлүгү менен айырмаланат. Сабакта эркин сүйлөп тапшырмаларды бат өздөштүргөндүгү байкалды. Апасы Самира айымдагы ата-энелер чогулушун калтырбай катышып, баласын ар тараптуу колдоп турат. Ата-энелердин чогулушу дайым ушундай жакшы өтөт, ачык сабактар болуп турат тынбай. Булардын класс жетекчиси Хамита Абдусаматова эжекиге аябай ыраазыбыз, аябай жакшы уюштурат ушундай нерселерди. Ачык сабактарды жакшы өтөт сабакты. Адатта ата-энелер чогулушунда мектептеги материалдык кемчиликтер, канча каражат чогултулушу керектиги эле айтылып келет. Панфилов мектебинде бүгүн атайын ата-энелердин катышуусунда англис тили сабагы өтүлүп, балдардын чет тилди өздөштүрүүгө болгон ынтызарлыгы көрсөтүлдү. Сабактан кийин көпчүлүк ата-энелерде сыймыктануу сезими жана балдарды дагы да колдоо керек деген ой пайда болгон. Эми курсан болду, мен көп кошулмастым, лекин аялым. Ата-энелер чогулушуна келчү эмесмин. Аялым бул ирет баланын көңүлү калбасын деп ээрчитип келген. Мугалимдердин аракетин көрүп, абдан ыраазы болуп турам. Балага дагы да колдоо керек экен деген ойдо калдым. Ар бир сабак дал ушундай жандуу, интерактивдүү методдор менен окутулса, үйрөнүү оңой болмок. Бирок ар бир эле мугалимде мындай мүмкүнчүлүк жок. Наргиза Эжеке Ош шаарындагы саналуу мектептерге пилоттук негизде кирген Оксфорд программасынын катышуучусу. Долбоордун алкагында бир нече тренингтерге катышып, жаңы программа, жаңы китептер менен сабак өткөндүгү үчүн сабагы жандуу болгондугун айтат. Колунда болгон ушул кагаздар менен анан копия менен бирдекелер таап келсе болот да. Мисалы бизде мектебибизде принтерлер бар, эмелер бар. Ушу балдарды алдын lesson план жазам да, кандай кылып, эмне кылсам, кандай балдарды кызыктырсам, кандай өзүмө тартсам. Бая биринчи өчөт мугалим балдарды өзүнө тартыш керек да, мугалимди сүйсө сабагыны сүйөт дейт. Анан изденип таап ушул жаңы проектти баштадык. Family and Friend Oxford менен иштешти баштадык. Эмелерге катыштык, курстарга катыштык, тренингдерге катыштык. Бизге Гарно абдан жардам берди. Бу жөнүндө ошол тренингдерден эмелерден алып өзүбүздүн ойлоп тапкан эмелерибиз менен сабактарга даярдап көрүп атабыз. Гулама Наргиз Эжеке шаар боюнча англис тили эжекелердин секция жетекчиси да. Ошон үчүн өзүнө билимине Турцияда дагы өркүндөтүп келген үчүн буну сабактары бизди мугалимдер сабактан айырмаланып турат. Министрлик жарыялаган англис тили айлыгы соңуна чыгып барат. Мектеп мугалимдеринин пикиринде тил үйрөнүү мектептерде натыйжасыз болуп жаткандыгынын бирден бир себеби мектеп программасы, экинчиси курстагыдай атмосфера түзүлбөй келгендиги. Эпчилдер долбоор тартып, эби келбегендер ата-энелердин жардамына таянат. Бирок президенттин жаңы тапшырмасына ылайык, мындан ары ата-энелерден каражат чогултууга болбойт. Жылдыз Капарова, Бекмырза Арабидин уулу, Нурзада Калмырзаева, билим жаңылыктары.